Жолоңдо 2 этап менен жүрөт. Белгиленген 1-чи этаптагы 13 чакырымдын 1-чи тилкесиндеги 28-чи чакырымдан 34-чү чакырымына чейинки аралыкта асфальт сыйруу жолду кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Ага Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Оштогу бөлүмү тартылган. Жетиштүү деңгээлде техник жол техникалары иштеп жатат. Жалпы техникалардын саны 22'den ашуун жол техникалары иштеп жатат. Мындан сырткары биз ушул жол курулушуна керектүү материалдарды биз карьерлерден чогултуп жатабыз. 40-чы чакырымдан 47-чи чакырымга чейинки 2-чи тилкеде болсо, номер 2-чи курулуш башкармалыгы иштеп жатат. Аталган аймакта учурда реконструкциялоого тоскоол болгон курулуштар тазаланууда. Реконструкциялоонун алкагында буга чейин жергиликтүү бийлик тарабынан кызыл сызыкка чыгып кеткен 200-дөй ар кандай маанидеги курулуштар алынган. Ошондой эле курулушка тоскоол берүүчү 4,500 ашык бактырактар тазаланат. Булардын ордуна жөө адамдар жүрүүчү тротуар салынып, жаш көчөттөр отургузулат. Жол жээгине жакын жашаган Махмут Аксакал ушуну менен короосунун дубалын экинчи ирет жылдырып жатканын айтат. 23 жыл мурунда кызыл сызыкка чыгып алган үчүн тийиштүү мекеме тарабынан эскертүү алган. Эми азыр мына 3-чү номерге категорияга туура келди деди. Жолду нумасы. 2000-чи жылы ушундай кызыл сызыкта 2 метрге жылдырып кызыл китеп алгам. Быйыл дагы жылдыр деп жылдырып атышат. Буга чейин эле ошол архитектурадагылар кызыл сызыкта экенсиң десе улам мубар болбойт элем. Мейли эми, эл үчүн жылдыр десе жылдырып атабыз. Жолдун курулушунда жергиликтүү тургундар да четте карап турбарын билдиришет. Кол күчү талап кылынган аймактарга жардам берүүгө катышат. Бул үчүн Нокат районунда атайын штаб ачылган. 10 гектар жерде шагал алышка карьер бердик. Мен ойлоймун бул жакшы эле салым. Биз дайыл өкмөт жактан дагы башка жардам керек болсо биз даярбыз. Жаштар мана таяр турушат, эмне жардам болсо чогулуп биргеликте жардам беребиз деп турушат. Жол салуу ишинде Ошун Окат Разакафуна жолундагы катта мүзгүлтүккө учурабайт. Айдоочулардын коопсуздугу үчүн жол белгилери коюлган. Бирок жолчулар унаа ээлери аймакта көрсөтүлгөн жол белгилерине маани бербей, эреже сактабай жаткандыгын айтышат. Знактарды коюп койгонбуз, аны эргеч, буяка дагы, буяка дагы. Ошону обращение бербейт да буларчы. Жолду ич көзгө илбей урбой атышат да. Керек болсо сүзүп, сүдүрөп кеткенге чейин барып атат да буларчы. Биз канча жолу айттык, дедик, болбойт да. Ошону сиздер жеткизип койсоңуздар дейбиз да. Мамлекет башчынын тапшырмасы менен эл аралык маанидеги унаа жолдун курулушу 6 мартта башталган. Курулуш ишинин долбоору жапон технологиясынын негизинде жүргүзүлөт. Каржы булагы республикалык бюджеттин капиталдык салымдар беренесине каралган. Реконструкциялануучу жолдун жалпы узундугу 47 чакырым. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.